Саламатсыздар, достор! Көрүп атканыңыздар, Йото LX 1604, жылы болсо мына жерде 2020-жыл 7-айдыкы. Мына ичин карасак, мына 2020, 8-ай. Анткени мотор алдында иштелип, артынан заводдо кураштырылат, ошого мотордуку ар кандай бир ай алдында чыгат. Мына трактордун ички салонун көрсөңүздөр, таза, көрүп атсаңыздардай, ички функциялары баардыгы бар, ачыла турган. Мына орунду да сонун экен да, карасаңыздар. Мына анан кийин жан тарабын көрөлү. Мунун дөңгөлөк 18, 4 38 размери. Артындагы цилиндри мына кош цилиндр. Бунуку үч цилиндр экен, жанында бир, эки, мына жерде дагы бирөө, жалпы үч цилиндрди, күчтүү, эң күчтүү түрү экен. Соккону чаттыганы, мына жерде фреза чаттыганы бар, эң күчтүү түрү, достор. Эгер кимге ким керек болсо, мына 1604, 2020-жылдыкы, Кыргызстанга жетиши 23 500 доллар менен Кыргызстанга түшөт, растаможка сыртында.